ошол 2019 жылдары травма алып, өзүнөн өзү баягы үмүтү өчүп бир азчы, менден эчтеке чыкпайт окшойт деген убакта жалгыз агайым сизди, ишенди мага депчи. Анан сиз кандай ишендиңиз? Буту жада калса, ийилбей атса, э? А, вот 18-й жыл, когда травма алганда. Жалгыз ушу агайым ишенди деп айтыптыр да? Чтоб баланы сындырбаган үчүн, эзи мен сынып калсам, ал да сынбак да ушу мезгилде. Вот мен болсом, агайга мен ишенш керек, мага дух бериш керекмин деп ой болду да. Ал жатат үйдө, келди, буту кичинекей мында ар колуп калды, өзү экиге мен инвалид агай болдум, эч кимге керек жокмун, уже бүттүмүн деп, сындым деп ыйлайт. Мен үйүнө барам, 5-чи этажда жашайт, лифт жок. Балдарды апарабыз, бүт тандарды давай көтөрүлө. Эмне жатасың үйдө? Мага кайка барам? Баразын тренировкага барам. Кол иштейби, иштейт. Колго иштейбиз. Рука иштейбиз, давай. Көтөрөбүз, алып келебиз. Анан залда келгенде там балдары жейтин, дух тренировка болуп атат. Ал өзү мындай ачылат көңүлү. Ошокто тренировка кылабыз, колго иштейт, бир аз өзүнөн душка чөйөт, өзүнөн келип калган барып обед ичебиз. А потом 20-чи жыл все равно буту өзүнөн келе албай жүрдү. А потом бир жылга олимпиада котордук дегенде пандемиядан улам. Ошондо аябай мен сүйүндүм. Ал да сүйүндү, что уже биз ошого чейин келип калабыз деп. Мен ойлойм, ошо баары Кудайдын буйругу менен Кудай карап атат. Мен ойлодум, ушу канча биз ошондой чогуу ошо жолго келатканбыз, олимпиада көрсөтөбүз. Но бирок бир моментте мен билем, ал жол эч кимге көрсөткөн жок. Мага видео көрсөттү. Операцияда Германияда наркозго жатат, бессознание и сүйлөп атат. Мен олимпийский чемпион Токиода болом, все равно болом деп. Ал ушул видеосу бар анда. Аң сезиминде ушунчалык сиңген экен дагы, э? Ошону айтты, өзү бессознание, наркозго жатып ушуну айтып атат. Мен ошондо ойлодум, бекер болот. Бирок у него настрой аябай жакшы болчу. Ал бүт семьяда, өзүн семьяда, бүт апасы жок билесиңдер, э? Атасы аларды көтөрүп. Ошо үчүн ал баары ак жолго карап атат. Ушу ак жол аркасы менен бутка туруп алса болот. Ак жол жетип, азыр үй бүлө баарын болду. Атакалар квартирада бүт Восток 5-те ар бир үйдө жашап кеткен. Ошо үчүн ошо ак жолдун эмгеги зор. Ушунун аркасы менен мага, мен ойлойм, Алла да ошо байларга ушундай ийгилик берди. Мен самое главное ушул ак жол мындай айткым келет да. Качан болот, всегда мындай көзгө айтат да. Ага, силер мага ишенесизби, мен боломбу? Силер мага ишенсеңер, мен болом. Ошондой жүрөгү аябай особенный да. Качан да мындай керек болсо ыйлап кетет, эсе туура эмес айтсам мындай таарынып. Бирок ошондой ак көңүл, жүрөгү таза, мындай сонунда ошондой жигит. Мен действительно Гевле тренер айтат, это моя гордость, это мен окуучуларыма ачык айтам. Мен алар менен сыныптанам. Ушундай балдарды айылдан келип, иштеке билбей, сүйлө албай жүрүп, биякта иштеке көрсөтпөй, азыр дүйнө боюнча баары тааныйт, дүйнө боюнча аларды айтат. Мен ойлойм, это просто өзүмдө өмүрүм бекер сүзгөн жокмун деп, ошол артынан ошондой келечек атынан көп-көп жакшы балдар чыгат деп ишенем. Еще ак жол жаш, мен ойлойм, ушу Парижде элди угандырып алтын алганга аракет кылабыз. Звездный болезнь болот балдарда. Ар бир спортсмен, мен ойлойм, анын башынан өтөт. Мен ак жолго да айтып атам, көрү каяка сен өйдө жылдыз өссөң, төмөн катуу жыгыласың. Сен наоборот простой балага, простой элге жакын бол. Вот любой бала келет, кичинекей ак жол байке, там мага көрсөткүл, сен боюңду көтөрбөй, аны көрсөт, үйрөтүп кой жакшы сөз менен. Ал барып айтат, вот агай ак жолду көрдүм, атасына айтат, аябай жакшы бала, мен сөзсөм менин көңүлүн кучактап мындай чыгат деп. Ошол ал баарын айтат, сенин атың өсөт. Агай ошол спортчулардын жеке жашоосу жөнүндө дагы, э? Сүйлөшөсүздөр да, э? Ошондо там айтат, ага үйлөнөйүнбү? Жок, үйлөнбөйсүң, олимпиададан кийин үйлөнөсүң. Вот олимпиада үйлөнбөй, аракет кылтканга кыл.
Келек тағы еш олимпиада болды. Ошында үйленіп, тиге олимпиадаға, Лондонға даярдан ауыз. Не Лондон, а там, он Канадада болады. Қайсы жылы алағай? 2028. 28. Да, да. 28-де ал получится так, 29-ға келеді. Нормально, 29-ға. Самый пик болады жақшы. Ағай, бұйырса деп қойылу, 2024 алтын алса дағы, Генке да қатышады, сөз? Да, қатышады. Бұйырса қатышады.